Алия мээсинде башында суусу бар. 1 жаштагы Алия төрөлгөндөн бери ооруканадан башы чыга элек. Бир эмес бир нече оорунун азабын тартып жаткан Наристе азыр тай басмак турсун, жөрмөлөөгө да алы жок. Апасы Иринанын айтымында Наристе баш мээнин шал оорусу менен жабыркайт. Акыркы күндөрү ал дартына көз, жүрөк, өпкө оорулар да кошулган. Дубалдары урап түшкөнү калган үйгө 4000 сом акча төлөп жашаган үй бүлө Наристени дарыламак турсун тамак ашына араң акча табат. Ушу гидроцефалиясы бар, оң жагынан невритпи, гемиплегия дейби, ушундай диагноз. Анан көзү постоянно. Анан жакында эле ошо пневмония деп жатып чыктык. Жөтөлүп немесинде өпкөсүндө да бар экен деп, анан жүрөгү да чоң экен, анан деп ушинтип барганда эле ушул көп эле ооруларды улам айтып чыгатышат да, улам жаткан сайынчы. Анан азыр 1 жашка чыгып калды, отура албайт, башын токтото албайт. Анан башкасы жакшы эле, ошо тамагы постоянно монтип кыркырап турат. Башында көп акчабыз кетти, эптеп таап, ушинтип сураштырып, нетип көрүнүп, андан кийин уже акчабыз жок, азыр вообще эле шартыбыз жок, дарылана албай отурабыз. Азыр бүт эле эч башка нерсе ойлонбой калдык. Ушул эле кызым менен постоянно больница, ойлогонубуз ушул акча. Анан бир аз акчабыз болсо деле барып көрүнөр эле дейбиз, бирок барганда эле билебиз да, уже барып билип калганбыз, барсак эле болду. Бир оорусунан эле дары жазганда эле уже акчабыз түгөп калат. Андан кийин дарылана албай калабыз. Эки доо бир келсе амалыңдын кеткени, эки оору бир келсе ажалыңдын жеткени деп бир аз ооруп калса чыдай албагандар бар. А бул Наристе бир учурда көп оору менен алышып, күлүп гана жеңет. Алиянын күлкүсүн көргөн апасы кантип ушунча оорунун баарына чыдап жатасың деп кызын термеле карап, көзүнө жаш алат. Көп эле киши сурайт да, көп ыйлайбы, ушинтип ооруса, баш ооруса, суусу бар болсо ыйлайт болуш керек деп. Анан бул көп ыйлабайт дейм, көп ыйлабайт. Көбүнчө күлөт да, көбүнчө атасын көргөндө ай күлө берет. Анан берке кызым да бар, аны да көрүп баарын таанып эле күлө эле берет да, жогуштан. Анан ошонун ыйлагым келип, мен дагы ошо ыйлайм да, ошо канча ушунча ооруга кантип чыдап күлүп ушинтип күлүп аттуу болду экен депчи. Кээде ошо ишенбей кетем да, ооруганына делечи. Көп эле ошондой айыкпайт, мындай оору дегишкен деп ишенбей эле ошо аябай эле аракет кылгым келет. Болгон жерге барып ошо үмүтүмдү үзгүм келбейт да. Кыйналып жаткан үй бүлө учурда акчасы жок ооруканага да бара элек. Үй бүлөнү жалгыз жолдошум багып жатат дейт Ирина. Ал да ден соолугунун мүмкүнчүлүгү чектелген, 3-топтогу майып. Ага карабастан күнүмдүк тамак ашка гана жете турган каражат табат. Жолдошум болсо майда чүйдө эле жумуштарга чыгып, ошо күнүмдүк немеге эле жетет акчасы. Ал кичинесинен ошо суук тийип, дозасы көп иши туура эмес дарылангандан го ошо кулагы укпайт, сүйлөбөйт. Бирок акыл эси жакшы эле, ошондой глухонемой да дедик. Кичинекей кызым бар дагы, 3 жашта, тиякта ойноп жүрөт соседтерде. Ал оорубайт дагы, жакшынакай эле. Ооба, ошо нервден да ооруп калдым окшойт ошо. Постоянно башым ооруйт. Анализ тапшырсам ошо бруцеллез деп чыгып атат. Бир сыйра укол алдым, бирок кайта ошо кармап хронический болуп кеткен окшойт. Өзүм билбей эле буту колум ооруса, нервден оорутат окшойт деп. Баланы жакшы көтөрө албайм. Кечке чейин көтөргөндө колум ооруйт, буттарым шишип кетет. Уктап турсам кээде буттарым азыр иштебей калып атат. Ошо өзүмдү деле ойлонбой калдым, ошо биринчи кызымды дарылатып алайын деп. Дарыгерлер Алияны тезинен дарылабаса кийин кеч болуп калаарын эскертишкен. Бирок каражат жетишпегендиктен эмне кылаарын билбей жаткан үй бүлө коомчулуктан жардам сурайт. Акча жок деп кечигип калып, убакытты текке кетирип, кийин өкүнгүм келбейт деген Иринанын 1 жаштагы кызына ыйык орозо айында кол сунуп, жардам берем деген боорукер инсандар төмөнкү телефон номерлерге байланышсаңыздар болот.